Баарыбызга жакшылык, рызкы берген Аллага шүгүрлөрдү айтабыз. Алла Таала дүйнөнү, жер жүзүн адамдардын зарылчылыгын канааттандыргандай, эң бир кооз керемет кылып жараткан. Ошол керемет жерлердин бири Антакия. Антакия берекелүү Рамазан айында Хиджранын 666 жылында негизделген. Антакия Туркиянын түштүгүндө жер ортолук деңиз менен чектешет. Ал Хатай провинциясынын административдик борбору. Антакиянын тарыхына кайрылсак, бул шаарды Александр Македонский негиздеген. Азыркы учурда 150 миңге жакын адам жашаса, Рим империясы учурунда 300 миң адам жашаган жана Селевкид шаарынын борбору болуп турган. Аты дагы Антиохия Наарантия деп аталган. Рим империясынан түрктөр басып алып, Осман империясында 400 жыл жашаган. Андан кийин Франциянын көзөмөлүндө болгон. Ал эми 1918 жылы кайрадан түрктөрдүн курамына кирген. Бул кооз өлкөгө барып эс алып келген саякатчылардын пикиринде өзүнүн кооздугу, көркөмдүүлүгү менен эсте калат. Себеби археологиялык музей Рим империясы учурундагы мозаикалар өзүнө тартып турат. Жогорудагыдай тарыхый жерлер ЮНЕСКОнун мурастар тизмесине кирген. Эгерде бул өлкөгө барып калсаңыз, табигый оливка майынан жасалган самын жана жибек материалын алыңыз. Анткени бул продукциялары өзгөчө болуп элге таанылган. Анан албетте өзгөчө ашканасына баш багыңыздагы таттуулардан ооз тийиңиз. Туркиянын ашканасынан өзгөчөлүгү даамдуу оливка жасалгандыгында жана цитрус продуктусу менен жергиликтүү продуктуларды айкалыштырып тамшандырган азыктарды жасашкандыгында. Мына ушундай ашканасы дагы эс алуучуларды өзүнө тартат. Ашканасы өзгөчөлөнгөнү менен антакиялыктар дагы түрк тилинде сүйлөшүшөт. Алла Тааланын кудурети менен жаралган бул өлкөдө эс алуу, көрүп келүү ар бирибизге насип кылган болсун. Рамазан айыңыздар менен, мусулман бир туугандарыбыз.